Салам, достор, сиздер менин каналымдасыңар. Бүгүнкү видеомдо мен силерге ушундай телеграм ботту көрсөтөйүн деп чечтим. Бул телеграм боттун аты Винтрон деп аталат. Бул телеграм ботко ссылканы описание алып кирсеңер болот. Ошол аркылуу киргенден кийин «Старт» деген кнопканы бассаңар эле, автоматтык түрдө бул ушундай сообщение келиши керек силерге. Андан кийин кириш үчүн «Start now» деген кнопканы басасыңар. Көргөнүңөрдөй, ушундай бул сайттын, ушул боттун ичине киресиңер деп айтсам болот. Бул жерден эми акча табуунун кандай жолдору бар экенин көрсөтө кетейин. Биринчиден, виптерди сатып алып акча тапсаңар болот. Мисалы, вип 1дин баасы 5 доллар турат, күнүнө 1 доллар 60 центтен тапсаңар болот. Вип 2нин баасы 12 доллар турат, күнүнө 4 доллар 30 центтен тапсаңар болот. Вип 3түн баасы 35 доллар турат, күнүнө 14 доллардан тапсаңар болот. Күнүнө ушундай канчалык чоң вип сатып алсаңар, ошончолук көптөн акча табууга мүмкүнчүлүк аласыңар. Мен дагы вип 1ди сатып алдым. Акчаны салуу үчүн бул жерге «Перезарядка» деген кнопканы басасыңар дагы, бул жерден керектүү криптовалютаны тандап алып, ошол криптовалютаны которосуңар. Ошондо балансыңарга акча автоматтык түрдө түшүшү керек. Вип 1ди сатып алгандан кийин заданиясын аткаруу үчүн «Задача» деген кнопканы басабыз жана ушул жердеги «Завершить» деген кнопканы басып коебуз. Ушуну баскандан кийин автоматтык түрдө задание аткарылышы керек. Мына, достор, көргөнүңөрдөй, задание аткарылды. Балансыма акча түшүп калды, 6 доллар 60 цент болуп калды. Бул жерде мындан сырткары реферальный программа дагы иштейт. «Команда» деген кнопканы басып, өзүңөрдүн ссылкаңарды алсаңар болот. Ушул ссылканы башка адамдарга жөнөтүү менен өзүңөргө рефералдарды топтойсуңар жана ал рефералдарыңар акча салса, ошондон силерге үч уровеньдик бонус төлөп берет. Биринчи уровень 13%, экинчи уровень 3% жана үчүнчү уровень 2%. Так, достор, эми болсо мен бул сайттан акчаны чыгарууну көрсөтө кетейин. Мен Binance'ка чыгарып көрсөтөм. BNB Smart Chain BEP20 деген сеттеги USDTнын адресин копировать кылып алдым. Бул жерге кирип, «Отозвать» деген кнопканы басам дагы, ушул жерге биз пароль ойлоп табышыбыз керек. Экөөнө тең окшош пароль жазабыз. Андан кийин «Подтверждать» деген кнопканы басабыз. Көргөнгөрдөй, ушинтип кирди. Андан кийин бул жерге канча акча чыгара турган болсок, ошону жазабыз. Бул жерге телефон номер жазабыз. Бул жерге жанакы адрести жазабыз. Эң астына болсо азыркы паролду жазып туруп, «Подтверждать» деген кнопканы басабыз. Көргөнүңөрдөй, акча чыгарылды, достор. Эми болсо мен Binance'ка чыгарган үчүн кичине күтө турушум керек. Бул жерде кызыл менен жазылып турат: «Вывод средств за 24 часа» деп. Мындайча айтканда, 24 сааттын ичинде акчаңар келип түшүшү керек экен. Бул сайт тууралуу дагы айтып кете турган нерселерден, мына, достор, акча уже түшүптүр, түшүп атыптыр да азыр. Бул жерден чыга турган болсоңор, «Customer Support» деп жазылып турат «Start now» деген астында. Муну басуу менен ушул служба поддержкиге жазсаңар болот, достор. Ушундай контактка киресиңер. Мына, достор, кимде кимге кызык болсо, ушундай сайттан акча таап алсаңар болот. Кимде кимге кызык болсо, описаниядагы ссылка аркылуу кирип иштеп алсаңыздар болот.